кудай маға тартылады сүйіні. ошол сүйі сүйүүлөрдүн бийиги Сүйі, сүйі күчөп мен унутуп баратам байлык топ, топ үст үстүнө үйіні. бура тартпас иман деген жолдомун бул да болсо бешенемдин чийими дейт ассалом алейкум урматтуу момун мусулман бир туугандарыбыз сиздер марва тв каналынан жана насыйкат радиосунан рамазан эки миң жыйырма эки телеберүүсүн көрүп жатасыздар аны алып барган мен сыдыков канат жана бүгүнкү биздин эфирдин коногу устаз жоробай ажы шергазиев агабыз агай ассалам алейкум аалейкум ассалам куш келипсиз ушба кылсын агай сиз менен бүгүн орозодогу өзгөрүү орозодогу бир неэматтар тууралуу кеп кылалы айтсаңыз рамазан айында аллах таала пендесине қандай нематтарды түшірген, дегелер Рамазан айында қандай адам жақшылықтарға е болады, ұшыл жөнді кеп қыла кетсеніз. Бисмиллахиррахманиррахим, Алхамдулиллахи Роббіл Аламин, Ва салат, ва салам аля Саидин Мурсалин, Ва аля Алихи ва сахаби хачмайын. Ең алғач, жаратқан Аллаху Субану Аталаға чексі мақтолар болсын. Андан кен сүйікті пайғамбару саллаллаху алейху саламға Аллах Аталағын үзгілтік сүйі саламдары болсын. мына ұшыл берекелу құтты ораза айы менен баардык мусулмандарды куттуктоо менен биргеликте мына ушул айда ә, атқарып жатқан барлық ибадаттарын алла таала қабыл қылсын дейміз алла таала куранда айтат бұл аяттың мәнісі мааниси ә, силерге берилген баардык немат сый белектер бұл алладан дейді. Ә, бізге берілген ең жақсы немат бұл ислам неэматы болады екен мына ошол ислам неэматында жашап атканыбыз бул бизге ар бир момун момун мусулман үчүн чоң ийгилик болуп алла таала бизге бул динди туура жеткирүү үчүн пайгамбарды жиберди мухаммад саллаллаху алейхи васалам пайгамбардын пайгамбарлыгын тастықты үчүн үшін можиза катары кыяматка Құранды куранды китебин түшүрдү мына ошол куран китебинде бизге бардық жашоодогу Атқара турган атқарбай тұрған нәрселерді баяндап пайғамбарымыздың сүннөтү мына ошол құранды бізге өтө сонун кооз кылып чечмелеп ә, берип атат мына ушул аяттын ичинде жакшы бир аят бар алла таала айтаталлах ан таала бир коомду өзгөртпөйт алар өздөрүн өздөрү ичинен өзгөрүүнү баштамайынча дейт мына ошондуктан бул орозо айы ар ә, бир момун мусулманга үчүн эң бир жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлгөн ай десек болот анткени бул ай берекелүү ай бул ай куттуу ай пайгамбарыбыз айтат силерге мына ушундай берекелүү куттуу орозо айы келди орозо айы келгенде баардык бейиштин эшиктери ачылат тозоктордун эшиктери жабылат баардык шайтандар адамды азырган кишенделет деп пайгамбарыбыз айтып аткандыктан демек бизге бул айда өзгөрүүгө ар тараптан акыл пикирди жан дүйнөнү кулк мүнөздү оңдогонго өтө бир жакшы мүмкүнчүлүк болот негизи бул айды дагы бизге алла таала берген бул чоң немат экен да себеби бизде баягы айтылып атпайбы адам баласын пайгамбарыбыз айтат аллаху субханала тааланын өтө бір өзгөчө айлары өзгөчө күндөрү болот ә, мына ошол айлардан күндөрдөн уакыттардан силер пайдаланып калгыла дейт пайгамбарыбыз ә, мына ушул айда биз эң бир пайдалана турган ай болуп атат ә, баардык жактан өзгөрүүгө эң биринчи бул орозону парзды аткаруу менен башталат андан кийин баардык ибадаттарды аткарабыз ә, мына ошондуктан ар бир момун мусулман бул айды соопторго ол жолу өткөрсө ең пайдалы болады. агай рамазан айында мисалы арам деп эсептелген нерселер башка айларда адал болып калабы же башка айларда адал деп эсептелген нерселер рамазанда арам болуп өкүмүн өзгөрткөн учурлар болобу же андай эмеспи бизде ә, бир нерсени түшүнүп алышыбыз керек биздин пайгамбарыбыздан хадистер бар анын негізінде біздің аалымдарыбыз ә, жақсы бір ережелерді түзіп кеткен 네. алла тағаланың арам қылған нәрсесі бұл қияматқа чейин арам болады. 네. алла тағаланың адал қылған нәрсесі бұл қияматқа чейин адал болады. 네. кейбір учурларда орозо учурдағы айтсақ болады, болот орозодон башка учурларда дагы ә, шариятта өзүнчө бар 네. ал өзгөчөлөнгөн үкімдер ә, бардығына тийиштүү эмес кээ абалына жараша өзгөрүшү мүмкүн а бирок негизги пайдубал өкүмдөр булар эч качан өзгөрбөйт мисалы кандай өзгөрөт дегенде мисалы арам нерсени жеген бул арам болот бирок жанын сактоо үчүн башка эч бир тамак таппай калып жанды сакташ үчүн бир арам тамак болсо ошону жанды сактай турган деңгээлде жеген бул шариятта уруксат бериле турган нерсе бул жалпы эреже ал эми орозодогу өзгөчөлүк болсо шындығында бізге бі сұндуғыз, адал деп берген ичимдигибиз суусундугубуз э адал кумарларыбыз бир убактынча гана чектелүү кирет ошондуктан орозонун ә, лексикалык же сөздүк мааниси бул кармануу деген сөз мен бир нерседен карманамын ал ә, эми терминдик мааниси ушул ичкенден жегенден ошо адал кумарга баргандан ә, бир убактылуу учурда мен өзүмдү карманамын өзүмдү тарбиялаймын көзөмөлдөймүн мына ошол бир чектелүү гана өзгөчөлүк кирет бул болсо дагы ошо баамдаттан баштап ниет кылгандан кийин күн батканга чейин биз суусундук ичпейбиз тамак ичпейбиз деген сыяктуу ушундай гана өзгөрүүлөр болот бирок биз дагы айта турган нерсе ошол негизги өкүмдөр бул эч качан өзгөрбөйт ал эми экинчи даражадагы өкүмдөр бул адамдын абалына анын заманга орунга Азарылдықа ә, бір жамандыктын алдын алуу бұл бул болып тұрады турат агай жогоруда ба бейиштин бір раян деген эшиги бар екен да агай анан ошол раян эшигинен ораза кармоочулар гана киришет ооба орозо кармоочулар деп ана анан ушул жерден суроо пайда болот да мен тамактан тыйылдым мына ораза кармадым деген ораза кармап жатам тамактан тыйылдым деген адамдар эле ошол раян бейишинин эшигинен кире алышабы деги эле раян эшигинен кандай орозо кармоочулар кире алышат ошол жөнүндө айта кетсеңиз ооба орозонун жакшы бир баягы айтып атпайбызбы өтө берекелүү ай куттуу ай соопторо эселеп бериле турган ай деп ошондой ай болгону менен аалымдарыбыз орозо кармоочунун түрлөрүн бөлгөн үч түргө бөлгөн алардын биринчи түрү дейт биринчи түрү кандай эртеден кечке чейин тамактан суусундуктан өздөрүн сакташат бирок алардын көздөрү колдору буттары тилдери кулактары орозо кармабайт дейт мындайча айтканда орозонун сүрөтүн аткарып кое берет эми парзды аткарган болуп эсептелинет бирок биз парзды аткаруудан артында чоң бир соопторго берекелерге жетели деп турабыз да мына ошол нерселерден кур калып калат дейт биз ушул нерседен сактанышыбыз керек А сәуе пайғамбарыбыз өз сөзінде айтады: "Рубба саимин, лайса мин сиһамихи Кейбір орызға қармоқшылар бар. Орызға қармағандан кеш-кеше, кешке дейірі шамға дейін чаңқағандан, ачкағандан басқа еш нәрсе таппады дейді. Мынасы айтқанда, орыздың сүрөтін қармағанымен, аның негізгі маңзасы, мақсатын соғына жетпей қалды дейді. "Ва рубба мақаймин, лайса мин қиямихи деді кейбір түнкі намаз оқыған адамдар бар түндө чарчап эле намаз оқығандан, мындай чарчаған эле қалбаса, үх, алдағы ұйқыдан уйкудан эле калбаса андан башка сооп албады дейді. мындайча айтқанда кечки таравих барып түнкү намазды чын алла үшін емес, біреу көрсін үшін қожа көрсін үшін, үшін болып қалса, мына ошол нерсенин дагы негизги сообуна жетпей калабыз да ал эми экинчи даражадагы орозу, бұл қандай ашқазанды орозосун қармайды кадимкидей орозонун парздарын қармайды тамақ суусундук ичпейт адал кумарына барбайт бирок колдору буттары көздөрү дагы орозо бірақ кейде жүректің жүрөктүн орозосун қояды дейді дейт жүректің ыймандын булагы жүрек да жүректің дагы орозосун қармашыбыз керек екен да ошондуктан үчүнчү даражадагы ең жогорку даражага орозо қармау адам бардық денеси менен орозо керек дейді бір ел ашқазанды орозосу емес бул адамдын жүрегі дагы алладан башканы эскерүүдөн сақтаныш керек деген сөз зикир менен өтсүн э мындайча айтканда намаз окуу учуру келгенде намаздын алланын парзын унутуп калып башка иш кылбастан намазды окуйлу баардык баягы жүректі тазалоо дегенде баягы жүрөктүн орозосу бул ичи тарлык текеберлик өзүн өзү моокумукануу э өзүнө мактоо же башка бирөөнү кемсинтүү аға текеберілік кылуу ошо жүрөк менен кек сактоо ичи тарылык кылуу деген бул жүрөк оорулары деп атайбыз мына ошол жүрөк ооруларынан баягы тазаланып адам өзүнүн жашоосун өзгөртүүгө орозо эң бир чоң мүмкүнчүлүк демек бир гана тамак аштан эмес жалпы арам нерселерден сактаныш керек экен да ооба ошондуктан азыркы айта кете турган нерсе мына орозонун парз кылуу аятын айта турган болсок о ыймандуулар мурдагы коомдорго алла таала орозону парз кылган сыяктуу силерге дагы о мусулмандар эй ыймандуулар орозону парз кылды эми эмне үчүн максатта дегенде аяттын аягында айтат ку таттакун силер такыба болууңар үчүн а такыбалык деген эмне дегенде жөнөкөй түшүнүк менен деген бул арамдан сактануу адал менен жашоо ошондутан умар ибн азиз ошо түшіндіріп атып мындай деп айтат тақуалық деген ерте менен кечке орозо кармап түнү менен намаз окуу эмес ал ә, эми такыбалык эң негизги кадам бул арамды таштау орозо бізге эң биринчи арамды таштағанды. үйрөтөт андан кийин алла таала парз кылып берген амалдарды аткаруу мына ошол такыбалык анын артынан андан кейін барлық ибадаттар орозо зикир намаздардын бары келе берсе бұл нұр үстүгө нур деп айтады mm -hmm. Ошонда жана биз пайгамбарыбызды айтканыбыз жанагы кечке орозо кармабй эле тақва болбойсуң дегени биз тақва болобуз бирок ә, жанакы тилибизди орозо карма карматпай койгон болсок же бирөөнү ушактай берсек э бирөөнү тилдей берсек же гыйбат кыла берсек биз ошол тилдин орозосун кармабай калган болот экенбиз да бирок ошол баардыгына жалпы қармай тұрған болсақ мына ошондо биз чыныгы баякы орозодо бериле турган соопко жетип пайгамбарыбыз айтып атпайбы ә, жана раян эшиги деп айтып аткан мына ошол раянын эшигинен орозо кармоочулар гана кирет дейт мына ошондуктан мен орозо кармаймын бирок намаз окубаймын дегенден алыс болуш керек орозо өзүнчө парз болот намаз өзүнчө парыз болот алла таала орозого өзүнчө эсеп китеп кылат намазга өзүнчө эсеп китеп кылат мына ошондуктан биз баардыгыны парздарды чогуу алып кетишибиз керек балким мына ошол ә, баардык намаз окугандар орозо кармаган болсо ошол раян эшигинен чакырыла берет деп айтылат а кээ бир адамдар ә, такыр орозо кармабай жүргөндөр бар болушу мүмкүн алар чакырылбай калат дегендей мындайча айтканда ә, момундарга бир өзгөчөлүк кылып аларды кызыктыруу шыктандыруу катары дагы пайгамбарыбыз ушундай бир хадистерди айтып атат алла тааланын даярдап койгону деп ал райянын эшигинин арты жагындагы бейиш бул адамдын акылына келбей турган нерсе ошондуктан аллах таала хадиси кудусиде айтатмен момун солих пенделерге такыба пенделерге көздөрү көрбөгөн кулактары укпаган жана ойлоруна кербеген бир аябай жакшы сонун кооз жерди даярдап койдум дейт да а бул болсо бейиш мына ошондуктан баардык момун мусулмандар Buna oşul ayda özgürgün hareket kılış gerek. can düğünüsün özgürtüş gerek. En birinci cürektü tazılaş gerek. Anan cürek tazarğanda e, buna oşul cürektü ögü nersi tilge çıgat. Anamın akıl fikirine çıgat. A, tora oylonu başlayıp... Kulk min özü Özü bizim halımlar uzaytad. E, Erece de mi bir jahşı? İnneme cühilat el ibadat li tahzibil ahlaq. Allah Ta'ala parz amaldardı adamdan kulk münözün пейилин оңдоу үшін берген дейді. болбосо алла таала біздің ибадатымызға мұқтаж емес та біз тескерисинче ошол ибадатты атқару менен өзіміздің жан дүйнөбүздү байытабыз мен мүнөзүбүздү оңдойбуз ой пикирибизди тазалайбыз айлана чөйрө менен жакшы мамиле кылабыз мына ошонда момун мусулман баардык соопторго курчалып калат мына ошол сооптордун жакшылыгын ертең есеп китеп болғанда оң таразасыга оор болот жақшылық китебине жазылып оң қолынан берилет мына ошолордун бары бейішке кирет деп айтылады. агай мына орозодо негизи ибадаттар жөнүндө дагы сурагым келип турат парз ибадаттар булар алла тааланын буйругу каалайбызбы каалайбызбы каалабайсызбы н аткарганга биз мындайча мажбурбуз аткарышыбыз керек сөзсүз түрдө ал эми орозодо кошумча сүннөт ибадаттардан кайсыларга көбүрөөк көңүл буруш керек орозодо деги эле рамазан айында кайсыл сүннөт амалдарды көбүрөөк кылышыбыз керек көбүрөөк намаз окуш керекпизби же көбүрөөк куран окуш керекпизби ушул жөнүндө бир айта кетсеңиз негизи би момун мусулман адам жыл он эки ай ушул парз амалдарга бекем болуш керек жана силер айтып өткөндөй каалайбызбы каалабайбызбы бул парз эртең эсеп китеби болот анан сооп жазасы болот дегендей ал эми орозонун өзгөчөлүгү орозо болгону отуз күн кээде жыйырма тогуз күн көз ачып жумгуча өтүп кетет мына он күнү деле мына өтүп атат мына ошондуктан биз ә, баардык ибадатты аткарганга жетишип калышыбыз керек анткени жөнөкөй учурда нафлга кошумча ибадатка нафил эле сооп берилет парзга парздын сообу берилет ал эми орозонун берекеси өзгөчөлүгү бир нафил амалга парздын сообу берилет бир парзга жетимиш парздын сообу берилет ошондуктан куран айы орозо куран айы болгондуктан биз куранга өзүбүздү байлашыбыз керек куран окуп турушубуз керек андан кейін орозо айы дуа тилектердин айы дайыма дуа кылышыбыз керек андан кейін орозодо өзгөчөлөнүп бизде түнкү намаз тарабих намазы бар мына ошол тарабих намазды жыйырма рекет окуйбуз ошону такыр такыр таштабаш керек пайгамбарыбыз айтаторозо келген учурда чын ыхлас менен кудайдан сөзсүз түрдө сооп берилет деген чын ишенич менен тарабих намазын түнкү намаздарын оқыған болса ошол адамдын өткөн күнөөлөрүн алла таала кечирет дейді бул өзгөчөлүк орозодогу тарабих намаз түнкү намаздар болуп атат мына ошондуктан биз ошол жыйырма рекет окуйбуз биздин мазхабта ә, ошого дайыма эркек ә, дагы аял дагы бекем болуш керек эми аялдар үйлөрүндө окуй берет эркектер мечиттерге барып окуйт мына ошондуктан биз айтат элем баардык ибадаттын түрлөрүн колдон келишинче аткарганга аракет кылыш керек жакшы mm -hmm. агай могу орозодо деги рамазан айында напсини кантип тарбиялайбыз напсини тарбиялаш үчүн буга илим керекпи негизи илим зарылбы ушул жөнде бер айт бұл екі ө, екі бі, ә, бір айтып кетсеңіз же екі экөө эки башка түшүнүкпү негизи эле жок чындыгында ар әрбір нерседе илимдин бар болғаны жақсы болады hmm. илимдин бар болгону жакшы болот мына ошондуктан ә, кээде илими жоқ деле біз ибадаттарды атқарғанға мүмкүнчүлүк бар мысалы көріп жүрөбүз да көпчүлүк адамдардын илими жок илим дегенде бизде кандай түшүнүктө болушубуз керек аны да биз чектеп алышыбыз керек илим дегенде азыркы академиялык окууларды окуп дипломдорду алуубу же адамдын мақыл парасатынын кенендиги түшүнүгүнүн кенендигиби ошол мына ошондуктан бизге көп эле баягы ибадат дегенде ошол ибадат туура боло тургандай ар бир адамдын билүүсү бул милдет болуп эсептелинет мен азыр намаз окуймун Okуғанда, намаз оқығанда намаз эмнеден тұрады намаз куран зикир дубадан тұрады кыскача айтканда ошолорду мен тура жатташым керек андан кейін қимыл әрекеттен тұрады ошол қимыл әрекетті так туура атқарышым керек ошондо менин ибадатым тура болот орозо ертеден кешке чейин жакшы ниет кылып тамақ аш жебешим керек мен ибадатым толук болду кудай буюрса бирок ошону тутуп атканда ибадат дагы туура болуш керек ниет дагы туура болуш керек Бары бұл ниеттен башталат да ниеттен башталат мына ошондуктан биз дайыма колдон келишинче кайсы гана ибадат болбосун бул ниеттен башталат Егер ниет туура эмес болсо ал ибадат кабыл болуу болбосунда чоң суроо болуп калат да мына ошондуктан колдон келишинче биз биринчи кайсы гана ибадат болбосун ниетти тууралайбыз андан кийин чын ихлас менен аткарабыз ал ибадатыбыз чыныгы алла таала үчүн ғана болуш керек андан башка үчүн эмес андан кийин ошондо біз анан нафсты тарбиялоо башталат биз кээде айтабыз кээде шайтанға шайтанға деп эле азгырды деп шылтоо кылып кое берген менен адамдын баягы жаман жаққа бура турган нафсы жетимиш шайтандан да күчтүү болот деп биздин аалымдарыбыз айткан жетимиш шайтандан да күчтүү болот деп ошон үчүн биринчи бул нафсты тарбиялоо ошол алла таала бизге орозону ушул нафсты тарбиялаш үчүн берип атат эгер нафсты тим эле койсоң аны тарбиялабасаң нафс адамды жамандыкка буюрат экен бул жөнүндө юсуф сүрөсүндө алла таала айтатадамдын нафси жамандыкка буюрат Біз ушул нафстан дайма сактаныш үшін алла таала бізге мына рахматы мээрими да намазды беру отады, нафсты тарбиялап атабыз жан дүниені тазалап атабыз орозону берип отады, бұл дагы биз үчүн тазалану, тазалануу ә, жаңылануу ә, оңолуу отады, атат ә, мүмкүнчүлүгү жетіп қалса алла таала зекетті берип атат мына зекетте де алла таала айтып атат ә, мұқтаждарға акчаңдан бір бөлігін берген болсаң сенің жан дүйнөң дагы жүрегің тазаланат сенин акчаң адал болот деген алла тааланын аяты бар түздөн түз жан дүйнөгө таасир болуп атат андан да мүмкүнчүлүгүбүз болуп кетип атса мына ажылык ажылыкка барсак эмне деген сабырдуулук эмне деген кечиримдүүлүк эмне деген нафсты тарбиялоо эки миллионго жакын адам негизи жөнөкөй учурда эки миллионго жакын адам ажылык кылат мына ошонун ичинде эмне деген адамдардын э көптүгүнөн ә, бирөө бутуңду басып алат бирөө түртүп алат бирөө менен башка болуп кетесиң ошол жерде эч бир урушкан адамды көрбөйсүң да ажым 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 эле деп турат демек бул нафсты тарбиялоо ошондуктан орозо дагы бул нафсты тарбиялоонун эң ә... бир жакшы жолу ыкмасы десек болот бирок биз биринчи бул орозону алланын буйругун аткарып атат деп аткарып атабыз деген ниетти баштайбыз андан кийин өзүбүздү көзөмөлдөйбүз мына кээ бир учурларда бирөө менен айтышып кетесиң дагы эми адам башкача болуп келет ошондо пайгамбарыбыз айтат эгер сени бирөө тилдесе сага жаман айтса сен аны менен айтышпа дейт мен орозомун деп айтып кой карасаңыз адам өзүн өзү көзөмөлдө мен орозомун деп кой дейт болду кутуласың дейт мына ушул сыяктуу пайгамбарыбыздын насааттары бар ошондуктан биз орозону бузуп албаш үчүн кээ бирде айтып коет тилдеп койсо жаман сүйлөп койсо дагы тигинин орозосу бузулду деп коет орозосу бузулду деген маани бул жерде эми оозун ачкан жок жеп алган жок бирок орозонун сообунан бул адам курк калды деген маани болот рамазан айында агай ушул зекет берүү деген да нерсе бар да зекет берүү анан ушул зекетти сөзсүз эле мечитке алып барып беришибиз керекпи же муну муктаждарга жакырларга же мындай колу жука адамдарга да берсе болобу деги эле ушул зекеттин пазилети жөнүндө айта кетсеңиз ооба зекет бул шарияттагы исламдын эң негизги түркүктөрүнүн бири болгон парз деп эсептелинет биз бөлүштүрүп e, алышыбыз керек биринчи парз зекет бар андан кийин бизде орозо айында эле парз кылынган битир садака бар бул орозо айында андан кийин жөнөкөй бизде садакалар кайрымдуулуктар бар ал эми эң жогорку даражадагы парз зекетти айта турган болсок анын өзүнүн шарттары бар биринчи азыркы биздин диний башкарманын фатасы менен өлчөмгө жетиш керек да акча ошол өлчөм эки жүз сексен миң сом деп чектелди эки жүз сексен миңден төмөн акчасы бар адам зекет бербейт кимдин эки жүз сексен миңнда жана андан көп акчасы бар болсо ошол акчага бир жыл айланса негизги муктаждыгынан ашыкча болсо ошол акчанын кырктан бири зекет берүү парыз болот аны бербесе күнә болады бербесе сұралады суралат мына ошондуктан биз ушул нерсени мусулмандар жакшы билип алышыбыз керек ал эми экинчи бул орозо айында гана парз болгон бул битир садака болот битир садака адамдардын негизги тамактарынан деп эсептелинет дагы бизде диний башкармада 5 түрлүү тамактан чыгарат бул ундан будайдан арпадан мейизден андан кийин хурмадан ең азы бұл жерде азыр элүү алты сом болып атат эң көбү бул жети жүз он жети сом болуп атат эми ар биз беш түрлүү чыгарып ә, койгонубуз ар бир адамдын абалы социалдык абалы мүмкүнчүлүгү ар кандай ә, болот балким соодагерлер мүмкүнчүлүгү барлар мына ә, элүү алты сомду деп отурбай андан көбүрөөк берген сайын бул ә, муктаждар үчүн пайдалуу ә, болот ушул битир садаканы ошол баалардан тандап туруп бирок элүү алты сомдон төмөн болуп кетпеш керек ошондон тандап туруп андан кийин муктаждарга бериш керек бул айтка чейин берген болсо зекеттин сообун алат дейт hmm. эми пайгамбарыбыз айтат алла таала битир садаканы парз кылды эки себеби бар биринчиси орозо кармоочуну тазалоо үчүн жан дүйнөсүн кээде мен ороза кармап кыйкырып алышы мүмкүн бирөөгө бакырып мүмкін, мүмкүн капа кылып алышы мүмкүн ушуга окшогон білбестен кеткен қаташылықты тазалау үшін екіншісі том ааа чыгаргыла дегені, адамдар айытта майрамдап атса жанагы аябай аярлуу -ай, қатмардағы мұқтаждар эл менен кошо майрамдаш үшін, аларды айыт күні елдерден тилемчи кылып сұратпаш үшін аларга да беріп салғыла деп мына ушул максатта айтылат ал эми бизде берүү жолу ошол калыптанып қалған мечиттерге берилет сандықтарға салынат ә, акчанын алтымыш пайызы ошол мечитте калат ошол мечитке қайрылған муктаждарга таратылат анын 15 беш пайызы райондук хатибият деп коебуз чоң райондон ә, башкарган мечитке калат ага кайрылган муктаждарга таратылып берилет анын он пайызы біздің областтагы аймақтағы қазияттар бар ошол қазиятта такалат қазиятқа ошол аймақтағы қайырылған мұқтаждарға таратылады он пайызы диний башкармага келет он пайызын биздин диний башкармага кайрылгандарга ошол беріледі андан сыртқары кейбір бир ошол сандыққа сала албагандар ошол жақындары туугандары да беріп жүргендер бар мұқтаждығын білген болса андай берген болса да бұл жарай береді туура эле болот рахмат агай айтсаңыз ушул рамазан негизи эле орозо мухаммед үмметіне үммөтүнө бұл бул болған болгонбу му? же муса алейхисаламдын иса алейхи ибраһим ибрахим алейхисалам же адам бері бұл келетқан кележаткан парзбы ушул орозо тутуу рамазан айы қашан пайда болды алла таала қашан ушул өкүмүн түшірді алла бізге бұл жөнінде алла тааланын ең негізгі орозонун бізге парз қылған аят айтып тұрады алла таала айтат о жүрегінде иманы бар момун мусулмандар кб сілерге орозо парыз болды дейт мухаммад пайгамбарыбыздан мурдакы пайғамбарларға дагы ораза парз болған сияқты силерге де да парз болды демек аларга да ораза парз болған бірақ алардын ә, уағындағы оразалар әртүрлі болған мысалы мисалы аларға да намаз парз болған бірақ бізге де да парз болды бірақ біздің аллаға намазды атқару сыйыну ибадатыбыз аларкыга қарағанда өзгешеленіп тұрады мисалы муса пайғамбар ерте кеч екі жол эле намаз окуган а бизде беш убак болуп атат дегендей ошол сыяктуу орозо кармоо алардын шариятында башкача биздин шариятыбызда башкача демек биз айтсак болот бул орозону мурдагы өткөн пайгамбаргааларга дагы алла таала парз кылган андан кийин биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга дагы парз кылынды бул эми кыяматка чейин момун мусулмандарга парз болуп эсептелеберет эсептелине берет ол ушул рамазан айында құрман болып кеткен қайтыш болып кеткен көзү кеткен мусулман бир туугандарыбыздын абалы қандай бир алла таала буларга кандай рамазандын урматына мындай жақшылықтарын жакшылыктарын береби буларды кабыр азабынан тозок отунан сактайбы рамазан айында өтіп кеткен мусулман бір туугандарыбыздын абалы кандай болот оба Ең бірінші бұл жерде эми ә, аллах Ва таала ушул берекелүү айда өткендігі үшін да бир жеңилдиктерди берсин деген біз үмүт қана кыла алабыз бирок негизи эле негизи эле момун мусулман адам ә, дайыма ә, баягы өзүнүн жашоосунда ә, намазды окуп жүрген болсо ә, Ороза орозо кармап алланын буйруктарын аткарып жүргөн болсо ошолорго өзгөчөлүктөр бар да Үм. анан біз айтабыз жума күні каза болуп калгандар болот аларга эми жакшы күн өттү деп дуба кылып алла тааланын рахматын алсын деп үмүт кыла беребиз бирок эң негизги бул жерде өзгөчө боло турган нерсе бул бир гана намаз биз ибадатка бекем болушубуз керек кыяматта алла таала эң биринчи эсеп китеп кылганда бул намаздан сурайт алла таала парз кылып берген амалдарынан биринчи намазды сурайт андан кийин орозо андан кийин зекет деген сыяктуу баардыгын эсеп китеп болады ал эми адам менен адамдын ортосун эсеп китеп кылганда биринчи кандан сурайт бирөөнүн жанын эмне үчүн кыйдың бирөөнүн жанын қиған арам да адам өзінің нафсын қиғандағы дагы шариятта арам ал эми алла таала өзінің неэматтарынын бізге берген неэметтарынын ішінен ең бірінші чың денсаулықтан сұрайды алла таала айтат экен мен саған таза алты сан аман ден соолук сенің денеңе жағымды жақшы суларды мен тартуулабадымбы дейт экен алла таала мына ошондуктан бул ден соолукту дагы өмүрдү дагы жашооду дагы жакшы биз колдонушубуз керек бир гана кабырдын кысканынан кабырдын азабынан сактай турган нерсе момун мусулманды эң биринчи бул намаз кимдин намазы жакшы болсо калган эсеп китеби дагы жакшы болот кимдин намазы начар болсо калган эсеп китебинде дагы кыйынчылык болуп калат деген пайгамбарыбыздын хадистеринде айтылат мына ошондуктан учурдан пайдаланып айтып кетет элек бул эми насаат катары бул пайгамбарыбыздын хадиси алла тааланын буйругу пайгамбарыбыздын буйругу ар бир балагатка жеткен аял жана эркек сөзсүз түрдө намазды окуш керек намазга бекем болуш керек ал эми орозо бизге ошол намазга бекем болуунун ибадатка бекем болууга өтө бир жакшы мүмкүнчүлүк ушул шарияттагы орозо тутуу баарыбызга парыз анан кээ бир адамдарга мисалы орозо тутуу болбой калат э мисалы боюнда бар адамдарга боюнда бар жеңелерге апаларга деги эле кимдерге орозо тутуу орозо кармоо парз ал эми кимдерге ошол жеңилдиктер бар ошол жөнүндө да айта кетсеңиз ооба чындыгында шарият бул жеңил алла таала куранда айтат динде силерге эч кандай кыйынчылык жок ал эми пайгамбарыбыз айтат дейт дин бұл жеңил мына ошондуктан биз айтабыз ә, ден соолугу таза ә, адамдарга орозо кармаган парз болот ооруган адамдарга парз эмес бирөө ооруп калды 5-6 күн он күн дарыланат айыккандан кийин кайра орозосун кармай берет ооруган учурда кармабайт мусапырларга орозо кармабаса болот себеби сапарга чыкты да қиыншылық болады, ар болады, болады. бирок қармағаны кармаганы абзел эгер кармай алса аялдар үчүн атайын ар айда келе турган үзүрлөрү бар ошол учур келип калган учурда орозо кармабайт андан кийин өнөкөт оорусу барлар бар кант оору менен ооругандар ашказан оорусу менен ооругандар кээде бир кан көтөрүлүп давлениясы барлар алар дары ичип туруш керек орозо кармаганга тақыр болбойт өмүрүн аягына чейин сен ушундай дарыланышың керек деп врачтар диагноз койгон болсо алар үчүн дагы жеңилдик бар ошол күнүгө битир садаканын баасын чыгарат же болбосо бир муктажды бир күндө эки жолу тойгозот же ошонун акчасын эсептеп берип коет ошону менен буларга дагы ушундай жеңилдик бар мына ошондуктан ә, биз мына ушул нерселерге карап туруп көңүл бурушубуз керек кээде кош бойлуулар болот орозо кармай ала тургандар алар кармай бергени жакшы себеби врач менен кеңешет анан өздөрүнүн напсын өздөрү жакшы билет андан кийин бала эмизгендер бар ошо бала эмизгендер дагы эгер ә, баласы чоңоюп калып тамак ашы менен тамактанып бирок сүтү да тартылбай турган баласына коркунуч жок болсо анда орозо қармай берсе болады бірақ бала жашырақ болып, 2-3 ай болып, анан емізбей қойса, бала кыйналып қала тұрғандай эмизсе сүсті тартылып сүті жоқ болып келе тұрғандай қорқыныш болса, анда алар орозону қармабай эле алар карызын эле кейін қармап берет жакшы агай мына рамазан айында жер жерлерде намазканаларда мечиттерде адамдар ооз аштырып ошондой жакшы бир иштерди кылып деги эле ушунун айта кетсеңиз сооп даражаларын айта кетсеңиз ушул ооз ачтырган боюнча ооба чындыгында оз ачыруу дагы эң бир жакшы иштердендей ә, пайгамбарыбыз айтат ким орозонун озын ачырса қанша адам келип ооз ачкан болсо ошолордун баардыгынын ороз орозо ачканга берилет дейт бирок ооззу жабык орозо кармаган адамдардын сообунан кымындай да кемибейт дейт кымындай да кемибейт мына ошондуктан ооз ачырууга бизде ушундай жакшы үндөгөн хадистер бар жакшы нерсе кээде биз быйыл диний башкарма анын жанында кошумча кылып бир рамазан баштыкчасын акциясын баштаганбыз ә, ал орозо ә, баштыкчасы деп атасак болот ооз ачар баштыкчасы деп атасак болот айтқанда ...да айтканда ә, баяғы тамақ аш менен эле беріп ооз ачыруу керек деген түшүнүк эмес ә, балким ә, мен ушу үй бүлөмдүн атынан бир орозо орозо баштыкчасын даярдасам ошо ә, мечитте бир жыйналып даярдасак анан ошону муктаж үй бүлөлөргө алып барып таратып берсек алар ошону балки бир жума он күн колдонгон күндө деле биз аларга ошончо күн ооз ачар кылып аткан соопту алабыз Ә, кээде оза чарды бир хурма бир суу менен алган учурлар дагы болот мына жолдордо турбайбы чыгып алып ошо сооп алайын деп чыгып атат да та, адамдар жумуштан кайтып атат үйгө кайтып атат шам учурунда жолдо калып калган учурлар болот үйгө жетпей калган учурлар болот ошолордо жолдордо турат суу берип хурма берип бул деле ошол сооп ачыргандын сообун ала беришет кудай буюрса мына mm -hmm. ошондуктан мына ушул айда чындыгында кайрымдуулукка жакын болушубуз керек пайгамбарыбызды ушундай сыпаттайт да пайгамбарыбыз өзү берешен бирок ораза айында андан да берешен катуу катуу соккон шамалдан дагы берешен деп пайгамбарыбыз сыпатташат да мына ошондуктан бул орозо айы кайрымдуулуктун айы дейбиз мына ушул колдон келишинче кайрымдуу иштерди аткарып калсак оозлорду ачырып калсак мунун чоң чоң сооптор бар буюрса рахмат жоробай ажы мына бизге бөлүнгөн убакыт дагы акырындап соңуна чыгып баратат сізге эркин микрофон эл менен амандашып елге сөзүңүзд айтып алсаңыз болот эми негизги каалообуз мына ушундай ә, берекелүү куттуу айда турабыз hmm. сооптор еселеп еселеп бериле тұрған айда турабыз баардык бейиштин эшиктери ашылған айда турабыз э ә? деп колубуду көтеріп бата қылсақ баардык асмандардын эшиги еші, бейиштин эшиктери ашылған учурда турабыз мына ушул айда, ә, айда баардык кыргызстан мусулмандарынын атқарған ибадаттары орозолору кабыл болсын дейбиз mm -hmm. анан ең жақсы негізгі нерсе бұл дуа бата тілек кылуу айы болып есептелгендіктен ар бирибиз өзүбүзгө үй ең эң негизи көп көп бата қылған болсақ mm -hmm. мемлекетіміз дайыма ынтымақ болсын тынч болсын биримдик болсын токчулук болсын молчулук болсын ең негізгі тынчтык бейқұттық болсын деп да бата кылган болсок қанша канча миллиондогон мусулмандарыбыз бар баарыбыздын батабыз кабыл болуп калса бул биздин кыргызстан мамлекетибиздин өнүгүп өсүүсүнө анын бүтүндүгүнө өзүнүн таасирин тийгизет алла таала баардык мусулмандардын орозолорун кабыл кылсын рахмат агай урматтуу марва тв каналынын көрүүчүлөрү жана насихат радиосунун угуучулары сиздер рамазан эки миң жыйырма эки телеберүүсүн көрдүңүздөр кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта болуңуздар